Менин атым Айдай, 2007-жылы 27 августта өлгөм. Азыр 10 класста окуйм. Чоңойгондо мен медик болгум келет. Мага окшогон адамдар дарылап, ошолордун ден соолугуна карап, ошолорду айыктыргым келет. Жага былтырдан баштап кызыгып калгам. Былтыр Чаткалга чакырышкандан ошол жака үйрөнүп, анан ошол жака барып аткам. Чаткалга барып атканда 3-чү местаны алып калгам. Анан дагы кышында болду. Ада дагы 3-чү орунду алып, 3-чү орунду алып калгам. Жаачы адам болуш үчүн биринчи сабырдуу болуш керек. Сабырдуу болуп, өзү аракет кылып, ошентип келди. Анан мүмкүнчүлүгү чектелген арасында мелдеште 3-чү орунду алды. Анан өзүм да сүйүндүм да. Бир 5-6 жаачы келип, менден азыр машыгуу алып кетишкен. Ал эми быйылкы мелдеште болсо, 1-чи орунду алып, биздин баарыбыз сүйүндү да. Биз баарыбыз сүйүндүк. Анан бул жада мүмкүнчүлүгү чектелгендер дагы, чектелбегендер дагы интуиция деген атышат да. Бул мээлебейт да. Бул интуиция менен гана атат, бирок мунуку тие берет. Балдарыбыздын эң кичинекейи 2 уул 3 кызыбыз бар, ошонун эң кенжеси, эркек кызыбыз. Бул башка бир туугандар жакшы, баардык ден соолуктары жакшы, бойлору узун эле. Анан бул ошо кичинекей маалында төрөлгөндөн кийин ооруп калды, кандайдыр ооруп калды. Анан доктурга көрсөттүк, башына суусу бар деп. Анан лечение кылып атты, бирок врачтар бунун адам болбойт деди да, бунун адам болбойт, бунун баспайт даже. Сен буга оора болбой эле кой, баягы инвалидный дондорго тапшырып койсоң деле болот деди. Анан жок, мен тапшырбайм деп ыйладым мен. Мен анда кандай эне болуп калам дедим, ушуну акырына чейин карайм, өмүрүм өткүчө дедим. Жок, Кудайга шүгүр, Кудайыма шүгүр, ушу 2 жашка жетпей басты.